Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Alo. Yaxshimisiz? Эми болду, эми болду. Juma ayyomlar bilan. Ha, rahmat, birga bo'lsin. Rahmat. Брат, nima bo'lyapti? Nima buni piar qilyapsiz? Кайра айтчы, түшүнбөй калдым. Кайра айтсаң? Nima bu piar qilyapsiz deyman? Жок, бул биринчи пиар эмес. No, Ikkinchi первый men раз juma- men juda ko'p sizni bo'ylaringizni ko'raman-da, hamma bo'ylaringizni ko'raman-da. Va shu piar bo'lganingizni ham, hali bo'ylarda разбор bo'lganlarni ham hammasini ko'raman, конца концовка нету-да, короче. Ha, Постоянный пиар, постоянный пиар, брат. Короче, ikkita davlatga hozir nizo solib qo'yapsiz hozir. O'zbekiston Qirg'izistonga nizo solib qo'yapsiz. Agar men sizni по-братски gapingizni olib, братан, keragi yo'q-da, Nursulton unaqa bunaqa. Undan qo'ying endi, keragi yo'q-u bir-birimiz ikkita davlat urush janjal qilishimiz. Siz urush ochyapsiz, siz. Именно siz ochyapsiz, братуха. Жок, сен биринчи видеону көр. Мен сага видеону Videoni жибердим го. ko'rdim. Meni Ошону gapimni ko'r, eshiting. Siz O'zbekistonga kelsangiz, menga mehmon bo'lib, bo'yga kelsangiz, men sizlarni flagalaringni ag'irtib, boshqa qilib, behurmat qilib, ashuncha odam bilan guvillab nima qilsam, siz nima deysiz o'zib turib? O'zbekiston qanaqa ekan, bunaqa ekan demaysizmi? Ага, мен кечирим сурайм. Ага, мен кечирим сурайм. Ошо биз O'shaning uchun Nursulton ham, подожди, подожди bilan unga telefon qilib, yana naqa qilib, PR qilib video chiqaryapsiz. Так, бля, вообще некрасиво, брат. Brand O'zbekiston bola sizni лишний gapirmayapti. Bitta gapirdi haligi bola. Bitta gapirdi. Boshqa hech kim gapirmadi. Айтып бүттүңбү? Bitdim, gapiring. Эми мен сүйлөйүнбү? Ha. Эми угуп тур, досум. Ал биринчи видео. Биз Өзбекстандын желегин, байрагын ыргытып жибергенге мен кечирим сурайм. Ал судья көп. Анда уят эме туура эмес кылды. Илим жок экен, туура эмес кылды. Мен ал үчүн кечирим сурайм. Ошол жакта ызы-чуу болгон, масса толпа болду го. Нурсултанга чуркаган. Мен алар үчүн кечирим сурайм. Bo'ldi. Бул до конца болуп кой. До конца болуп кой. O'sha толпа bo'lgani uchun Nursulton achchig'i chiqib ketdi. Bo'lmasa atak unaqa bola emas, нормальный bola. Men Nursulton bitta joyda tug'ilganman bola bilan. Meni tug'anim bo'ladi. Отур, отур. До конца угуп тур, до конца угуп тур. Мен сени уктум, угуп го. Мен сени уктум, сен мени угуп тур до конца. Мен ошо толпа эл Нурсултанга атака кылган экен, толпа эл. Мен алар үчүн кечирим сурайм. Бул туура эмес, спортто туура эмес. Бул уважение жоктук. Бул бүттү. Андан кийин Нурсултан Өзбекстанга кетет, прямой эфирге кирет, деп туруп бүткүл кыргыз элине минтип айтат. Мен видеону кайра-кайра көрсөң болот. Булар өнүкпөгөн дейт. Өнүкпөгөн, булар отсталый народ. Калып кеткен дейт. Бул бир. Экинчиси булар мал дейт, мал. Yo'q, meni mayli, men videoni ko'rdim-da. До конца айтайын, до конца айтайын. Ha, до конца gapir. Анан бул бизди мал дейт. Силер бул мал, өнүкпөгөн маллар дейт. Булар өзүнүн президентин куулап чыккан дейт. Өз жеринен. Анан дейт, булар өзбекче айтыптыр, пидорас деп. Кыргыздар пидорас деп. Анан бул баардыгын айтып атпайбы, кыргыздар депчи. Мен ошонусуна жиним келди. Если Нурсултан жанагы судьяны, же жанагы кара суудагыларды, же жанагы организаторду айтса, мен Нурсултанга айтмакмын, мен Нурсултан, сен аларды кечирип кой, мен алар үчүн кечирим сурайм деп айтмакмын. Ал бүткүл кыргызстанга тиешелүү айтып атат. Мейли, сен ушунча. Сен видеого чыктың, урмат кылып, мен сага урмат кылам. Сен бул жерден калыстыгыңды айт. Кудай көрүп турат, калыстыгыңды айт. Видеону жакшы көр, кыргыздар дейт. Бля, вы отсталый народ дейт. Кыргыздар дейт, кыргыздар. Men Эми gapni ayt. Eshitib turing. Men qirg'iz elim boru, qirg'iz elini hammasini hurmat qilaman. Bu yerda misol menday bo'lyapti, брат. Siz ham biz O'zbekistonga, Andijonga kelsangiz, biz sizni вообще noto'g'ri qilib kutib olib, u yoqqa jo'natadigan bo'lsangiz, siz ham O'zbekistonga o'tib turib, u yoqqa обязательно video qilasizda, прямой da. Обязательно odamni naqasi qaynab ketadi. Hech kimi yo'q yerda, hech kim yordam bermaydi. Birantalaring bunday chiqib turib, "Ey, блядь" deb gapirmaganlaringga alam qilib ketadi shu narsa. Tushunyapsizmi? Erkak kishiga to'g'ri kelmaydi. Любой narsani kechirimli bo'linglar, bo'ldi. Bu yerda hozir ikkita davlat bir-biriga дохуя bola piar qilyapti. Bunaqa olib video qilyapti. Men ham chiqarsam bo'ladi. Menga u narsa kerak emas, unaqa qilib Qirg'iziston bilan O'zbekiston o'rtasiga nizo solish. Undan siz прямой qilingda, "Nursulton, men seni videoyingni kutaman. Mana shunaqa, mana shunaqa. Короче, oshiqcha gap so'z o'tmaydi. U video to'lib ketdi YouTube'ga. Siz haligi ovqat berganman, palon berganman, ag'da sen anavi Kadirov u deydi, bu deydi, unaqa gaplar ketmaydi, брат. От души erkak bo'lsangiz, shuni gapiring, чётко gapiring, bo'ldi. Unaqa video, постоянно video qilyapsiz. История ni ham ko'ryapman. Просто odamga anaqa qilyapsiz. Qo'ying, bo'ldi, temani yoping. Agar sizga вызов tashlasa, вызов ni oching. Do'stim, Men sizga do'stim, ating kim? Muhammad ismi, Mahmud deb chaqirishadi. Muhammed. Munun уже boshqa yo'li yo'q bo'lib qoldi. Al экөөбүз Yo'q, to'g'ri, men sizni tushunyapman. O'shani siz ham meni tushuning, брат, tushunyapsizmi? Siz ham musulmonsiz-ku, mana jumalarda o'qib, Xudo taolo deb so'rab yuribsiz. Keragi yo'q, hozir ikkita davlat siz bilan bizni yoki meni bitta лишний gapimga ikkita davlat hozir teskari bo'lib ketadi. Bizni tepamizda Qirg'izistonni ham tepasida hal qiladiganlar bor bu gapga. O'zbekistonga ham bu gapga hal qiladiganlar bor. O'shaning uchun keragi yo'q unaqa qilib, важный qilishdi. Ikkita narsani deb hozir вообще teskari bo'lib ketyapmiz. Экөөбүз чечип алабыз. Ал экөөбүз рингден чечип алабыз. Muhammed, men O'zbekiston eline, O'zbekiston sportsmenlerine аябай урмат кылып, уважение кылам баарына. Бул Нурсултан экөөбүздүн эле чечүүчүсү. Bo'ldi, o'shanaqa Muhammed, men girishim kerak. Sayyohda ellar kutib. Bo'ldi, qayerga kirsangiz ham просто piar qilmang deyapman. Tushunyapsizmi? Piar qilmang. Shuni gaplashing, o'ziga telefon qiling. Nomeri bor. Biz O'zbekistondan so'rasangiz beradi. Nursultonni nomerini ber deb. Yo'q bo'lsa men beraman. Unaqa qilib piar qilmang. Ha, og'zingizga kelgan narsani qaytarmang. Просто to'g'ri kelmaydi. Ishingizni hal qilib oling, telefonlashamiz yana. От души gaplashamiz. Muhammed. Давай, давай. Assalomu alaykum. Juma namozi qabul. Ishni hal qilib oling, от души gaplashamiz. Туугандар, мен видео киргизсем, силер өзүңөргө керектүү жагын алат экенсиңер да, кереги жок жагын ыргытып салат экенсиңер. Дагы силер аны провокация кылып берге көрсөтөт экенсиңер. Ал эркектик эмес. Мен кечирим сурагам, мен байрак үчүн кечирим сурагам. А мен Султан Орозбаевден кечирим сураган эмесмин. Мен ошо түшүнбөстүктөн жана судья байракты мындай эле берди, аны ыргыткан жок. Мен ошол үчүн кечирим сурадым. Ошол жакта организация несобранный өткөзгөн үчүн мен кечирим сурадым. А Нурсултан Орозбаевден кечирим сураган жокмун мен. Бизди ит деген үчүн мен кечирим сураш керекпи? Экрандын артында туруп алып ушак кылган блогерлерге, эки улутту силер уруштуруп атасыңар туура эмес информация берип. Силер Кудайдан корккула, Кудайдын алдында жооп бересиңер. Биринчи видеону көргүлө. Нурсултан Орозбаев бизди ит деген, шакал деген, бизди отсталый народ деген, булар өспөй калгансыңар деген. Андан кийин мен видео обращение кылдым. Андан кийин мен айттым: силер толук информацияны элге жеткизгиле, эки жүздөнбөй. Же толук информацияны жеткенге кудуретиңер жетпейби? Жетпесе, чыгарбагыла. Исламда келет, элге пайда кыл дейт. Пайда кыла албасаң, зыян кылба, жөн отур дейт. Силер зыян кылып атасыңар. Силер эки адамды уруштуруп атасыңар, эки өлкөнү уруштуруп атасыңар. Эркек болсоңор, чыныгы информацияны, биринчи видеону өзбек эли көрсүн, андан кийин айткыла. Андан көрө мына Нурсултан Орозбаев бой боюнча ответин бере элек. Берсин ответин, бойго чыксын, ошол жактан чечебиз. Бул спортивный интерес, бул жерге.